Ассаламу алейкум кыргызстандыктар урматтуу бир туугандар мен мына көчөдөгү жөнөкөй киши политолог эмес экономист эмес ушул өзүбүздүн мамлекетте болуп аткан нерселерге мамлекеттин өнүгүп өсүүсүнө өзүмдүн бир ойлорумду айтайын деп атам мына сталиндин бир жакшы сөзү бар кадры решают все бүт жакшылык жамандыктардын баары кадрдан зависеть этет мындайча айтканда жетекчи жетекчиликтерден кичинекей айыл өкмөтүнөн баштап президентке чейин кандай жетекчилер болот ошондой система кетет да кыскасы ошолордун иштөө жөндөмдүүлүгүнө жараша ийгиликтер болот мына бизде азыр айтып атат отуз жылдан бери жакшылыктуу жолго түшө албай атабыз деп чындыгында эле ошондой бирок ошол эмне үчүн ошондой болду Бұл 30 жылдан бери эмес где то жетимиш бешинчи жылдардан берді, уже кадровый чехарда бузулган да кыскасы кадрлар баягындай мурдагы коммунисттердин идеологиясы менен иштебей уже өзүмчүлдүк күч алып ошол кезде эле уже коррупция паракорчулукс баардыгы баяғында адамдын пендечилиги менен боло баштаган да мурдагыдай эмес уже ошонун ошонун результатында ошо советтер союзу деген чоң мамлекет ұрады да анан кейін деле ошол мындайча айтқанда кадрлар қандай? чыныгы профессионалдар емес бір қалпелек кишилер келе баштады да Жалынды сүйлеп қойса, орысша такылдатып сүйлеп қойған кишилер дайым жетекші болып қалды, болып қалды. мындайча айтқанда чыныгы искренный кишилер эмес профессионалдар емес. профессионалдар емес мындай қуу кишилер келе баштады иштеген сөзі бір, қылған іші басқа. мына 30 жылда дагы ошондой нәрселер келе айтады да мен эми көп ой жүгүртөм да кандай кандайча болсо болот эми ар бир кыргыз ойлонот ушу кантсек ушу бир республика жакшы болот экен канткенде жашообуз оң болот экен деп ойлонобуз мен ушу ойлонуп атам да бул кандай мисалы үчүн ушу криминал деген чыкты черныйлар деп коет экен мунун мунан бүт баары коркот экен да чоң кызматкерлер деле коркот экен ишкерлер деле коркот экен эми ошол неден чыкты ошол мынау советтер союзунда эмнеге ошондой нерселер жок эле да мына Құранда да айтылып жамаат менен жүргүлө жамаат менен намаз окугула анткени жамаат менен жүргөндө жамааттык бир орточо мүнөз орточо эреже пайда болот экен да орточо эреже ошонун ниетинде ушул элдер мындай бузулбай этпей ошол общий принятый эрежелерди бузбай жүрүшөт экен да а бизде мына рыночный экономика келгенде мына союз дурагандан кийин бизде ошо жамаат деген жок болуп калды союз кезинде сразу мектеп мектептен кийин институт институтту бүтүп эми о болом десең жок колхозго барасың же совхозго барасың же заводко барасың коллективде мындайча айтканда орусчасы эми коллектив кыргызчасы жамаат ал жерде дайым сени тарбиялап турушат кичине нарушение кылсаң кокустан милицияга түшүп калсаң жамаатыңа жөнөтөт ал жерде же сени иштен түшүрөт же болбосо ошондой бир выговорлорду берет же премияңы кесип постоянно тарбия иши жүрүп турат да элдин астындасың жаманбы жакшыбы элдин көз астында турасың мындай чоң нарушенияларды жасай албайсың жетекчилер да жасай албайт а бизде мынау кыргызстанда ушул жамаат деген нерсе жок болуп калды да ошонун кесепетинен баягындай черныйлар баягы элдер бүт жеке менчикке өтүп кетти дагы ар ким өзү менен өзү бирден келип алып тонош оңоюраак экен да бирден келип алып ошон үчүн мен ушул нерсени ойлонуп бир он жыл мурун баштык коому деген жамаат уюштурганмын бир элүү активдүү мүчөсү бар ай сайын жолугуп турабыз бир миң сомдон кошуп коебуз бир бирөө жарым орыс айылыбыздан орыс же болбосо бир кандайдыр бир эмелерге жардам беребиз да анан жақында ошол қоомды дагы чоңойттық да қысқасы ушу бишкекте отуруп алып айылыбызда үч айыл бар тетиги кенжебай кысык алма деген айылдарды чогултуп алып ушуларды кантип бириктирсек экен деп анан ошолорго биринчи жолу ушундай бир жакшы түшүндүрүп эми чынын айтканда мен он сегиз жыйырма сааттан ошо вотсапный группаларды түзүп алып иштеп аттым да ошол жерде элди уюштуруп биз мына согуштун жетимиш беш жылдыгына элдер макул болуп кошумчаларын кошуп аталарыбызга ошо согуштан кайтпай калган аталарыбызга кайткандарына чоң эстелик курдук кадырес эле чоң эстелик курдук да ушу элди ошондой уюштурса элди бир жакшы агитация кылса жакшылыкка агитация кылса элден айланса болот экен эл угат экен ошол ход ошону иштеп аткан кезде баягы акындары бар экен ошо л бир эле ошол эстелик турбай, ошо акындарыбыздын бир 4 китебин чыгарып бердик мына элдин өзүнүн күчү менен көрдүңүздөрбү анан сырткары ошо жерде ошол эстелик турган жерге 4 гектар жерге кайра дагы бирөөлөр үн кошуп бирөөлөр салым кошуп 4 гектар жерге жеңиш багы дегенди баштап койдук кудай кааласа ушундай элдер ошол уюшулуп аябай активный болуп биринчи күндөрү эч ким кошулбай эч ким сүйлөбөй аткан азыр активный бир целый коллектив пайда болуп калды жамаат пайда болду анан ошол жерлерде мындай кандай нерселер пайда болду кадыресе эле жамаатта болгондо анан мага келишет мен бишкекте туруп алып ошону управлять этип атам ай аракты ичпей ка арак көп ичип атат деп аракты ошо сүйлөшүп арак сатылбай калды айылда арак ичпей калды жашырынып ичсе дагы баягы өздөрүнүн көзүнчө корксо дагы сразу жөнөтүп коет экен анан сырткары эми айыл жери болгондон кийин баягы уурулуктар болот экен мал уурулук деген мал ууруларды алар өздөрү айткандан коркот экен башка телефондор менен чыгып мына мынндай болду кечеэ мыналар уурдалган мындай мындай ушул палян дегени уурдайт мындай жерге апарат мен ошолорду билем да анан сыртқары баягындай анча мынча рекет сыяктуу балдар болот экен да палбан балдар коркутуп ушулардын баарын мага айтып турушту телефон аркылуу мен анан кайра отсап группа где то киши бар ошолорго эле сразу мен айттым биринчи жолу атыңарды айтпайм эгерде дагы бир жолу уурулук болсо бүт буга чейинки болгондорду силер төлөйсүңөр уже ал жерде азыркы күндө арақта сатылбайды сатылбайт баягындай жоқ да жок и зөөкүрлөр да жок ирекеттер да жок да кыскасы ушундай бир тарбиялык нерселерге бар экен анан азыр ошо кысалма деген айылга спорт зал салабыз качан баштайсыз дейт да мен эми картайганыма байланыштуу чарчап калдым бирок артымда балдар бар кудай кааласа үйлөнүштү ошолар уже баштаған атышат да Анан сыртқары мына пандемия эми ушул иштердин баардыгы мына жетинчи февральдан баштап пандемия учурунда болуп мен музыка ойноп берип аттым элде алаксытып аттык ошолор пандемия кантип өткөнүн билбей калышты да биринчи толкунун почти бизден ооруган деле жок эч ким анан андан төмөн ошол үч айылдан төмөндө бизде куршаб зонасы деген бар куршаб зонасы жалпакташ зонасы таш бул жаг кароол кызыл сеңир деген айылдар бар ал жерде бир эле больницабыз бар экен куршаб балисасы деген ал жерде где бир 60 миң кишини тейлейт экен да баягы бизде эми бишкекте аябай коркунучтуу болду го биринчи күндөрү бүт кандайдыр бир өлүм житим болуп атты биз коркуп анан мен алмаз калбаев деген иним бар ошол экөөбүз давай куршаптын ушундай ватсапный группаларын түзөйлү деп где то бир жети ватсапный группа түздүк бар жогу бир где 11, 12 бир он группа болуп кетти ошондо бир 2,5 миң кишиден көп киши бизди угуп турат да ошол жерден дагы эл журт мынандай мындай болуп атат кана колуңардан келгендер жардам бергиле деп и мындай жакшылыкта жар анан бизден башка дагы бир куршап өнүктүрүү фонду деп бир жаш жигиттер да түздү эки бирөөсү болсо куршап ата журт деп эки фонд биригип где то алты миллион акча чогултту алты миллион акча чогултуп анан бүт ошо куршаптын балдары москвада деле бар экен турцияда деле бар экен мына азыр аябай мүмкүнчүлүк жакшы экен да мынандай телефондор бар экен бул целый жамаат түзүлүп кадыресе бир бир организмде иштей баштады ошо клексон деген дарылар он беш болып болуп гепарин деген дарылар дефицит болуп атканда биздин айылда ошо куршап балисасында ооруган кишилерге бекер бериле баштады да көрдүңүзбү кандай бир элди жакшылыкка тарбияласа болот экен жакшылыкка үндөсө болот экен ушундай бир жакшы иштер болду мен ушуну кыргызстанга таркатайын деген ниетим бар анткени ушул ушул жамаат болгондо анан мисалы үчүн келечектеги жетекчилер болуш керек бир бюджетке тайкеңдин жетегинде же байкеңдин жетегинде келип алып айыл өкмөт болу іштеп алыш оңой эле да ошого бир жогорку билимдүү балдар ушундай көч группаларды түзүп мамлекетти биз мына биздин кыргызстанды биз илгерки советтер союзундагыдай сезебиз да советтер союзунун жетекчилигинен сурагандай эле кыргызстанды деле мына жолду оңдоп берип палян пүкүн дей советтер союзунда башка болчу ал колхоздун прибылы советтер союзуна түшчү совхоздун прибылы советтер союзуна түшчү мамлекеттик банкка эмеге түшөт эле казынага заводдордуку дагы а андай эмес да азыр жеке менчик заводдуку дагы ошол жеке менчик ээсине түшөт жакшылыктуу налог төлөбөйт бул чындык жакшылыктуу налог төлөбөйт жүз миң тапкан киши ашып барса бир сом эки сомго патент алып коет же болбосо миллион сом тапкан кишилер мен билем да бир беш миң сомго патент тап салып коет да анан болду биз ошол жагын чамасы элибизди ойготушубуз керек баягы япониядагыдай япония эли бир башына иш түшкөндө билесиздер да баардыгы жапа тырмак балдарын окутушкан максат эми кыскасы жакшы коомду тарбиялашыбыз керек экен жылдар өтө берет экен балдарыбызды жакшы окутушубуз керек экен жакшы тарбия кылышыбыз керек экен анан ушундай жамааттарды сөзсүз уюштурушубуз керек экен ошо жамааттарга бекер иштеген балдар например бир көчөсүндө ошондой иштерди уюштура алган балдарды анан ошол айылдык советке депутат болуп көрсөтсө болот экен анан ошол көчөлөрүн айылдарын ушундай бекер ушундай жакшынака иштерди кыла алган балдар анан айыл өкмөтү боло алат ошолор анан акимчиликке келсе жакшы аким болот жакшы губернатор болот а биз күтпөгөн жерден эми өзүңүздөр көрдүңүздөр кандай гана кадровый чехардалар болду өмүрүндө мектепке иштебеген кишилер министр народной образование болуп калды өмүрүндө бир следователь болуп иштебегендер ген прокурор болуп калды профессионализм деген бар да профессионализм кесипкөйлүк деген бар бир кесипте бир 20 жыл иштегениден кийин анан наркы беркисин биле баштайсың азыр мына партийный система деп атат эми жаман жагы бар экен жакшы жагы бар экен көрдүңүздөр аны партийный системаменен келет да бир зоотехникти сразу инженер баягы инженерлик иштерге коюп коюп атат мисалы министр транспорта кылып же болбосо ушундай бир кесипкөйлүк дегенди биз исключить этип салдык да ал жакта ошо министрликте иштеген балдар бар да кудай буюрса могу чоңоюп кетсе же болбосо иштен кетсе мен болот элем деп палан жылга чейин профессионал болуп жүргөн балдарды келип ошол системаны билбеген кишилер келип башкарып калып атат да а билген кишилер башкарса ошо коррупция болбойт ошо билбеген кишини алдайт анан замдары баягынтип канча элүү миң доллар алды беле же беш жүз миң доллар ала баштайт ушундай ошон үчүн бир коомубуз оңолуш үчүн биринчи очередде ушундай жамааттарды түзүшүбүз керек экен анан ыймандуу балдарыбызды тарбиялашыбыз керек экен мына ыйман ыскаты бар кишилерге эч кандай закон эч кандай эгерде коом ушундай адилеттүү болсо алар конституциясы жок жашай алат эч кандай мыйзамы жок бирок эми тилекке каршы андой эмес да ошондой кылышыбыз керек экен менин оюм ушул эми баягы кадры решают все дедик го кудай кааласа ушу жетекчилер кандай болуш керек мына верховный советке депутат чындап эле кейін кийин көрүнгөндөй эле кылып эле жашы да болсо деле дебей эле фактически мектептен уже башташ керек мектепти бир алтын медаль менен бүтүш керек сөзсүз депутат болуш үчүн сөзсүз депутат болуш үчүн бир институт красный диплом менен бүтүш керек например ошондой балдарды коюш керек еще ыйман ыйманды бекитпесек болбойт экен илгери бизде кичине иш жүрүчү анткени биздин жетекчилердин баары москвадан коркчу азыр ар кимн өзүнө өзү бий өзүнө хан Құдайдан коркуш керек экен да бир ыйман болбосо нау чубак ажынын заслугасы аябай чоң билип билбей бир киши дағы жандағы баяғы жигиттер менен элди чындап эле кичине ыймандуулукка бир топ эле тарбиялап коюптур ошонун заслугасы кешегі баяғы тоногон башка иштер болған жоқ ушул киши какшап атып батып, бир елге қандайды бір жакшы диний түшүнүк беріп қойған экен ушул тонамайлар болған жоқ. Ана бізде ошондой профессионалдарды действительно емгегі барларды эч байкабай калды да мамлекет байкабай калды менин бір досым бар өмүрзак мамайюсупов деген ноокат билимканасы деген ачкан да билимкананы бала бүтсө элүүсү тең бюджетке өтүп кетеді өздерінің күчү менен көрдүңүздөрбү Бір жыл элүү бала пүтеді, бір жыл жетимиш бала пүтеді. бала пүтсе бардығы бюджетке менен гана бюджетте барбаса уже биздин кыргызстандын жетекчилиги бул киши жөнүндө билбейт да де да келбейт көрдүңөрбү биздин ушундай бир кызганчаактык профессионалдарды көргүсү жок да бизде ушул ушул адамдарды чыныгы эмгеги менен баалоо баалаш керек да бир баалабаса анан андай кишилер чыкпайт да ошону баалап керек чыныгы профессионалдарды а так ушул мына кудай кааласа дагы кандай ушу куп үйрөнүптүрбүз азыр мен байкап атам чалдар деле бийликке келгиси келет экен балдар деле бийликке келгиси келет экен эй бийликтен башканы кыла албайбыз э кыргыздарым кудай кааласа жөнөкөй эле турмуш менен деле албетте жакшы жашаса болот жакшы эч кандай кызматты ээлебей туруп коомдук жашоого жакшы салымдарды кошсо болот